ташып, өзүң эле айтып атпадың беле? Кемпироватта 50 гектар жерди берип билбей деп. Отурдуң апаң ыйлап, Садыр Жапаров. Камакты көрдүң эле го сен. Колуңду тарт. Харам бийлик, харам боюнча каласыңар. Вазир жакшы, хан жакшы дегендей, Адаханга окшогон бетиңе чындыкты айткан, жакшы жолду көрсөткөн адамың болсо кайтып оңолот Кыргызстан. Мадумаровдон колуңарды тарткыла. Кыргызстан партиясынан 6 адам барды. Силер ошончоңор 90 таңар эмнеге 6 адамды батырбайсыңар бу жерге? Assalamu alaikum, урматтуу мекендештерибиз. Биз мына Мадумаровду колдоп келдик. Мадумаров да өтө ак адам, өтө таза адам. Мындай адамдар кем? Урматтуу Камчыбек Кудусаевич. Биз экөөбүз тең эле экенбиз. Дос катары сизге айтып коеюн. Мына Кампроводко 6000 гектар жерге кол койдуңуз, протокол колго. Мындай болсо, анда ар бир протокол койгон үчүн барыш керек ушул жерге. Неге мындай протокол бул юридический документ эмес деп Садыр Жапаров өзү айткан. Бул юридический документ эмес. Бул протокол. Протокол менен өзү бул намерение да. Бул юридический документке кирбейт. Өзүң айтып туруп, кайтып буну эме атасыз. Мен ойлойм бул Кыргызстандан да тең эле протокол иш кылат го. Анда Кыргызстандын 50% адамына иш козгош керек бул протокол. Протокол бул юридический документке кирбейт. Ошон үчүн биз мындай адамды ишине карап, адамдын эмесине карап балайлы. Адахан Мадумаров 30 жылдан бери акыйкатты сүйлөп келет. Биз ушу колдойбуз. Бул жерде мындай акыйкат болуш керек. Ошон үчүн биз сиздерден суранабыз. Эч качан мындай кысым көрсөтпөй, элдин 70-80% Адахан Мадумаровду колдойт, чын айтканда. Бирок адамдар мейли инсап берип, ушундай бир эме отурушат, чыдап отурушат. Кой, ушу бийлик иштесин. Буга да убакыт берейли деп. Бирок мындай сиздер туттаспаңыздар. Адахан Мадумаровду колдойбуз. Элдин баардыгы мен оюнча бул туура чечимге келет. Сиздерден суранабыз. Ошо чечимди туура чыгарып, акыйкат менен чечип коюңуздар. Акыркы күндөрү болуп жаткан окуяларга байланыштуу бийликте турган жигиттерге айткыбыз келет. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаровго жок жерден шылтоотоп, аны прокуратурага чакырып, протокол боюнча күнөө таккандары бул туура эмес иш. Бул Адахан Мадумаров 30 жылдан бери чыркырап чындыкты айтып, элдин көйгөйүн айтып аткан жигит. Мамлекет деп, элим, жерим деп жүргөн жигит. Аны булар мындай кылып чакыртканда бул каралуу деп эсептейбиз. Мен ушу Садыр Жапаров менен Ташипке кайрылып кетким келет. Мадумаровдон колуңарды тарткыла. Ал чындык үчүн эл жер үчүн күрөшкөн жигит. Мындай нерселерге барбагыла. Протокол канча президенттер кетти, бул протокол деген так жоголбоду да. Булар эстафета катары бири-биринин артынан бирге берип келетишет. Бул туура эмес. Чапкырдын жааганына карабай, күндүн суугуна карабай, мына келип отурабыз. Келишке туура келди. Адахан Мадумаровду биз 30 жылдан бери колдоп келгенбиз. Мына жашым 70ке чыкты. Ушул Адахан Мадумаров эч убакта мыйзамсыз иш жасаган эмес. Ошол 275 метрди таана кылып туруп, ушул канча жылдан бери канча президент алмашты, эч ким эчтеке кыла алган эмес. Эгерде мыйзамдуу боло турган болсо, ошондо эле бир нерсе кылып жок кылмак. Эми ушул кылганыңар туура эмес. Ташып, өзүң эле айтып атпадың беле? Кемпироватта 50 гектар жерди берип билбей деп. Ал эми 50 гектар жер менен 275 метр жердин айырмасы бар. 275 метрди дагы мына лейлектиктер, көкташтар билет. Ошол кездерде ушунчалык баягы Тажикстан тосуп, кыйналып жаткан учурларда кыз келиндерди койнуна колун салып, жөн өткөрбөй жаткан эркектерди да керек болсо, ушу чөнтөгөндөгү тыйынынан бери сууруп алып жаткан учурда эрдик кылып биздин лидер Адахан Кимсанбаевич барып туруп, ушул токтомго кол койгон. Протокол протокол. Өзүң айттың, Садыр Жапаров. Бул протокол эч кандай күчкө ээ эмес деп өзүң айттың. Ошол сөзүң кана каякта турат? Эми мындайчасынан айтканда эптеп эле Адаханды жок кылыш болуп калыптыр да силерге. Биздин ишенгенибиз Адахан Мадумаров карапайым калктын көйгөйүн чечкен, мигранттардын көйгөйүн чечкен, ушу карапайым калктын таламын талашкан бизде бир гана ушул Адахан Кимсанбаевич калды. Ушул мен силерден суранат элем.
ушунчалыкка жетип калдыңар, биз дагы токтобойбуз. Биз бардык жакка барабыз, бардыгына даярбыз. Башыбызды да сайып койгонбуз качан эле. Ошон үчүн токтоткула окшогон абатсыз нерселериңерди токтоткула. Ал эми биздин чыган жигиттерге эмне үчүн асыласыңар? Бакыт Калмаматов жатат, Күрөөнов жатат, Жеңиш Молдокматов жатат. Ошолорду бейгүнө, безниче эле камап отурасыңар. Без сураксыз алганыңар жарабайт. Биздинче башын көтөргөн чыган балдарыбыз иштеши керек. Ушундай чыган балдарыбыз керек бизге. Азыр парламентте отурушат уурулар, бандиттер, түрмөдөн чыккандар, байлар, көпөстөр. Алар эмнеге барды? Алар бийликчилер. Бийликтерин хоплеппай деп бардык токтомдорду өткөрүп беришет алар. Керек болсо Теңир тоону да өткөргөнү калдыңар. Керек болсо Кемпирабадты да өткөргөнү калдыңар. Мына элдин баары билет керек болсо. Өзбекстанга канча гектар жер берип койгонуңардан бери билет. Биринчи баштаганда эле 1001 гектар жерди жөн эле карматып бергенсиңер. Андан бери азыр телефон деген бар. Бардыгында тартылуу, бардыгыбыздын жүрөгүбүздө бар. Адахан Кимсанбаевичке тийишкенге акыңар жок силердин. Биздин жүрөгүбүздөгү бардык көйгөйлөрүбүздү уга турган бир гана адамыбыз калган. Адахан Кимсанбаевичке тие турган болсоңор, анда капа болбойсуңар бийликтегилер. Адахан Мадымаров бул 100 жылда бир жаралчу инсан. Дүйнөлүк деңгээлдеги эң мыкты саясатчы. Аны мынау Садыр Жапаров былтыры шайлоодо өзгөнгө келгенде өз айткан. Мадымаров жөнүндө оюңуз кандай дегенде, бул эң мыкты Кыргыздын алдыңкы бычакка сап уулдарынын бири. 30 жылдан бери оппозицияда жүрөт. Эгер биз Мадымаровтай болгондо жоголуп кетет элек деп айткан сөзү бар Садыр Жапаровдунчу. Ошол сөздөрүн азыр ошо эстеш керек. Анан кийин ушул Мадымаров чындыгында акыйкаттуулуктун, чындыктын эталону. Өзүнүн 100 миңден ашуун шайлоочулары бар. Шайлоодо дагы мына биринчи 130 миң добуш деп чыкты компьютерден. Кийин компьютериңер өчө калып 70 миңин калтырып койдуңар. Ошондо дагы биз сыздап кала бердик добуш бергендерчи. Анан кийин эми дагы ошол дагы болуп, эми мына парламентке келгенде Мадымаров айтып атат. Ушул немени конституциянын жолу менен иштейли деп атат. Убагында келгиле 6-7 жаштагы балдар дагы 7,5 мектепке барып атышат деп ошентип чындыкты айтып атса, ошону силер туура эмес түшүнүп атасыңар. Мисалы, мына Бакыт Төрөбаевге окшогон, ошо мурдагы чимкирик депутаттар эч убакта Садыр Жапаров ойлон, жакшылык алып келбейт. Бир убакта эгер башыңа иш түшсө, булар таштап кетет. Али вазир жакшы, хан жакшы дегендей, Адаханга окшогон бетиңе чындыкты айткан, жакшы жолду көрсөткөн адамың болсо кайтып оңолот Кыргызстан. Ушуну туура түшүнгүлө. Камчы, Садыр, силер түшүнбөй атасыңар. Ушу элдин улун, бизге окшогон энелерди көп какшатпагыла. Канчалаган энелер, кече мына өзгөндө 70-80ге чыккан энелер келген болчу. Бүгүн алар сууктан тип ооруп бара албай, келе албай калышты да. Канча балдар келебиз деген кое тургула дедик биз. Жөн эле биз барып кайрылып тургула деп атабыз. Эл чыдабай калды азыр. Кымбатчылык баардык мындай эч убакта болгон эмес. Ошон үчүн ойлонгула, Садыр менен Камчы. Көп какшатпагыла энелерди. Биз ошол Алланын аты менен ушул жерге чыгып отурабыз. Биз энелер жүрөгүбүз ооруп, ошо эң таза Кыргызстан боюнча бүтүн Кыргызстан партиясы бирден бир жака десе мен жаңылышпаймын. Садыр Жапаров менен камчыйып ташыйып, силер мыйзамсыз эле отурдуңар өдөгө. Ошону билип койгула. Силерден корко турган жерибиз ham жок биздинчи. 600 миң гектар нерсени Паңгыпырабад да башка жерлерди саттың. Сени ким сурап атат? Эл шайладыбы? Ошо жерде чирип отурдуң, апаң ыйлап Садыр Жапаров. Камакты көрдүң эле го сен. Ошо камакты көргөн адам, жакшы адамдарды эмне үчүн камайсың сен? Молдокматовду камадың, Бакыт Калмаматовду жакшынакайды. Кусан Асановду жакшынакай, боевой жакшынакай эттүү адамдарыбызды камай бересиңби? Немистер ham ондай кылган эмес. Акаев бийлигинде, Жээнбековде, башка президенттерибизде, Бакиевде, ошо президент болгондо ham ушундай жаман нерсе көргөн жокпуз. Сен биздин бүтүн Кыргызстан партиясынын энелери жүрөгү ооруп, жыйрап жамгырда мына жерде турабыз. Биздин эң таза Адахан Мадымаров, Кимсанбаевичтей адам, таза адам битте калды. Битте десе мен жаңылышпайм. Онун аркасында ошондой таза жакшы мөлтүрөгөн балдар турат.
Ошон үчүн акыңам жок, суракаям чакырбагын. Тез-тез ижратың билип кайтар, Садыр Жапаров, Камчиев, Ташиев. Мен бүтүн Кыргызстан партиясынын атынан айтам. Өзүмдүн атыман айтам. Колуңдан келсе апарып мени камап ташта. Бирок ушундай таза адамга эч кандай тийишпегин. Колуңду тарт. Харам бийлик, харам боюнча каласыңар. Кудай айтат экен, бирөөнү жазаласаң, жазасыз калтырба дейт экен. Силер жазасыз калбайсыңар. Өмүрүңөрдүн акырында силер жаза албасаңар, балдарыңар алат. Балдарыңар албай турган болсо, неберелериңер алып жазаңар болуп турбу? Силер канча пут тостуңар. Ушуну ак үйгө парламентке апарбашка көп пут тостуңар, Биз энелердин жүрөгү Аллахтан сурап атып, Аллахым ошол жерге жеткизип койсо, эми буну ham көрө албай атасыңарбы? Ол иштей турган адам. Акылың болсо Садыр Жапаров, Ташиев, ушуга окшогон жакшы адамдарды жарыңа коюп алып мөлтүрөп иштебейсиңби? Кыргызстанды көтөрбөйсүңбү? Ошондо биз ham айтабыз, рахмат деп. Эмнеге рахмат айтабыз биз сенга? Биз башка жерге батабыз. Эч кандай сурак сабалың кылбагын. Ушул адам үчүн биз кайсы жолго сен барабыз? Сен Казакстандын неме мөлтүрүндө түшүп калбагын. Ошолор ham ошондой адамдарды какшаткан үчүн ошол жерге барды. Силерди дагы башка адамдар башка жака шаарга таярлап койбосун. Жерди сатып атасыңар, элди сатып атасыңар. Бар жокту кылып атасыңар. Силер эсиңер болсо жакшы кылып кечирим сурап, жакшына кылып парламентке баягыдай кылып иштеткиле. Биздин Нурозайым айдай мөлтүргөн кызыбызга акыңар жок, тийишпегиле. Ондай кыз жаралбайт. Жараса ham 2-3 жаралат. Аябай жакшынакай кыз. Onun жанындагы кыздар. Биздин Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан партиясынан 6 адам барды. Силер ошончоңор 90 таңар неге 6 адамды батырбайсыңар бу жерге? Биздин интернетибиз бар жокто айтып берип атат. Силер үчүн. Эң сүйлөгөн сымпатичный, аккуратный, эли журтка, бүтүн Россияга тилөтө турган Адахам Мадымаров Кимсанбаевич болот. Ошолорду колго алып, сен ушуну кыл, сен ушуну кыл деп отурбайсыңар колуңардан келбегенден кийин. Садыр Жапаров, Ташиев, ана ошол баягы Бакыт Төрөбаевбы баягы. Нөлдү билбеген акмак. Бириң уктап отурасың, бириң башка чайнап отурасың, бириң жайшип отурасың, бириң наракаларды үгүттөп отурасың. 90 таң. Силерди ham карай тургандар бар.